الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаалар, бир тууган мусулмандар! Бүгүнкү Ханафи фондунун олтурушуна, мажлисине кош келипсиздер. Алла Таала ар бириңиздердин басып келген кадамыңыздарга сооптор жазып, күнөөлөрүн өчүрүп, даражаларыңыздарды көтөрсүн. Алла Таала баардыгыңыздарга, үй бүлөңүздөргө, бала чагаңыздарга узун өмүр берип, хидаят берип, такыбалуулук берип, Алла Таала өзүнүн жакшы берекелерин берген болсун. Бүгүнкү баяныбыз такыбалуулук жөнүндө экен. Алла Таала Курани Керимде таква жөнүндө мындай деп кайрылат: Астаизу биллах. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ал эми ким эртең кыямат күнү Алла Тааланын астында туруудан коркуп, мен бул дүйнөдө бир күнөөнү жасап койсом, баары бир эртең Алла Тааланын астында турамын, Алла Таала эсап китап кылат деп, ошол күндү коркуп, нафсини ошол күнөөдөн тыйып калса, нафсини көңүлүнүн каалоосунан тыйып калса, жаннат ошондой адамдардын орду болот дейт Аллах Таала. Демек, ар бир адам бир күнөө кылар астында эртең Алла Тааланын астында туруусун ойлош керек. Мен азыр бул күнөөнү жасап атам, эч ким көрбөйт деп атам, эч ким билбейт деп атам, эч ким жок деп атам, бирок Аллах Таала көрүп турат, билип турат. Кыямат күнү Аллахтын астында мен жооп берем. Бул жерде мен канчалык жашырын иш кылсам да, эртең кыямат күнү бул менин иштерим ачыкка чыгат. Ата энем алдыда шерменде болом, пайгамбарлардын алдында шерменде болом, устаздарым алдында шерменде болом, жоро досторум алдында шерменде болом, тууган уругум алдында шерменде болом деп ойлоп туруп, ошол күнөөдөн кайтыш керек. Ошондой күнөөдөн кайткан адамдын орду бейиш деп Аллах Таала өзү убада берген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ман иттакаллаха аша кавиян ва сара фи биладиллахи аминан". Ким ушундай дайым Аллах Тааладан коркуп, күнөөлөрдөн өзүн сактап жүрсө, андай адам дайым кубаттуу, бакубат болуп жашайт жана Аллахтын жеринин үстүндө ушундай аманчылыкта жүрөт. Эч кандай ага кыйынчылык, бале кырсык жетпейт. Күнөө кылса, ошо күнөөнүн кесепети ага тиет дагы, мүмкүн башына бир бала тиет, бир кырсык тийиши мүмкүнчүлүгү бар. Лукман алейхисаламга уул айткан экен: кайсы касиет, кайсы мүнөз, кайсы иш жакшы деген экен. Ушунда Лукман алейхисалам жооп берген экен: эң бир жакшы нерсе биринчи дин, ислам диниде болушуң керек. Ислам диниде болгон адам эң бир өзүнү бактылуумун деп байкаса болот деди. Жана сурады: экинчиси эмне, экинчи нерсе кайсы жакшы нерсе болот дегенде, экинчиси байлык деди. Биринчиси динде болгон, экинчиси байлыгыңда болсун. Байлыгың болуп, башкаларга пайдаң тийип жүрсүн. Анан байлыгың болбосо, кедей болсоң, башкаларга муктаж болуп, башкаларга ооруң тийип, башкаларга жүгүң тийип жүрсө, анда да болбой калат. Кедей болуп жүргөндөн көрө колуңда бир аз малың болсун дагы, башкаларга пайдаң тийип жүрсүн деди. Экинчиси байлык жакшы деди. Үчүнчүсү эмне жакшы деди? Үчүнчүсү узун өмүр деди. Мусулман адам канча өмүрү узун болсо, ошончо өзүгө жакшы. Себеби эч болбогондо күнүгө беш убак намаз окуйт, таспих айтат, зикир кылат, бир жакшы сөз айтат. Күндөн күнүгө сооптор чогула берет акыретине. Күндөн күнгө даражасы көтөрүлө берет. Ошондуктан мусулман адам канча өмүрү узун болсо, ошончолук жакшы. А кафир, пасык болсо, бирок анын тез өлүп калганы жакшы дейт. Себеби ал көп жашаса, Күнөөсүгө күнөөсү кошула берет да, азап үстүгө азап кошула берет. Андан кийин төртүнчү, бешинчиси эмне жакшы деди? Ас-саха, кайрымдуулук. Байлыгың болсо, дүнүйөң болсо, кайрымдуу болушуң керек. Дүнүйөң болуп, кайрымдуу болбосоң, ал деле дүнүйөнүн пайдасы жок. Кайрымдуу болушуң керек. Эң жакшы нерсе кайрымдуулук деди. Алтынчысы эмне жакшы деди? Ушунда айтты: фақала я бунайя иза ижтамаат фихи хамс фахува тақиюн ва нақиюн ва лиллахи валиюн ва минаш шайтани бариюн. О уулум, деди, кайсы адамда ушул беш касиет болсо, ушу беш касиети бар адам, ал эң бир такыбалуу адам болот, эң бир таза адам болот, эң бир Аллах Таалага жакын адам болот, эң бир шайтандан алыс адам болот деди. Анан адам баласындагы эң бир жакшы касиет ушу бешөө экен да. Хаража Муса алейхисалам яр'a ганама. Муса алейхисалам койлорун алып, бакканы тоого чыгып кетти. Бир тоого барып, аарып, чарчап, тоодон бөрүлөр түшүп келди, карышкырлар түшүп келди. Койлорду аяк айдап, буяк айдап, Муса алейхисалам аарып, чарчап, уйку басты. Барган сайын уйку басып атат. Уктап калса, койлорду бөрү жеп кетет. А бөрүлөр менен алышайын десе, барган сайын уйку басып кетип атат. Акыры алсыз болуп калып, бар тобокел деп, Аллахка тобокел кылып, башын коюп уктап калган экен. Бир убакта уйкусунан туруп караса, бир бөрү оозуна бир таякты кармап алып, койлорду кайтарып жүргөн экен. Мына бул Аллах Таалага тобокел кылгандыгынын шарапаты. Ушунда Муса алейхисалам таң калып, Аллах Тааладан сураганда, бул кандай касиет болду дегенде, Аллах Таала вахий кылып айткан экен: Я Муса, кун ли кама урид, акун лака кама турид. Сен менин каалаганымдай жүрсөң, мен сага каалаганыңдай иш кыламын деген экен. Эмне, бизден Аллах Таала такыбалуулукту каалайт, намаз, орозону каалайт. Аллах Тааланын буйруктарын аткарып жүрсөк, Аллах Таала бизге биз каалаганыбыздай иш кылып берет экен. Ана Муса алейхисалам Аллах Тааланын буйруктарын аткарып жүрөт эле, Аллахка тобокел кылып жатып алды. Муса алейхисалам каалагандай кылып, кайра ошол бөрүлөргө кой кайтартып койду. Бул Аллах Тааланын кудурети. رأيت في كتاب الفرج أن راهبا اشتهر ببلاد مصر بالمكاشفة. Бир аалым айтат: Мисирде бир адам ушундай келечекти биле турган көзү ачык адам бар эле дейт. Өтө адамдардын ичинде ушул даңкы чыккан эле, келечекти билет экен, көзү ачык экен деп. Анан ал аалым адам: мен бул адам алып барып өлтүрүп таштабасам, бул көп адам динден чыгарат, көз ачыктык кылып, өзүгө ишентирип, өзүгө буруп, көп адамдарды динден чыгарышка себеп болот, муну барып өлтүрүп эле ташташым керек деп, бир бычакты алып, ал бычакты уу менен уулап, акырын келип ошол көз ачыктын эшигин какты. Какканда ичкериктен ал көз ачык айтты: бычагыңды таштагын дагы, о мусулмандардын аалымы, кире бергин деди. Ана бул сыртта турган нерсени ичкериктен туруп, ошо бычагы бар экендигини, муну өлтүргөнү келгендигини билип алыптыр көз ачыктык кылып. Кийин ал киши, ал аалым бычагын таштап, акырын кирди. Таң калып, бул кандай билди экен деп, анан сурады: «Сен кандай бул келечекти билесиң, алыстагыны билесиң, көрбөгөн нерсени билесиң?» – деди. Ошондо ал көзү ачык айтты: «Мен дайым нафсиме каршы иш кыламын, – деди, – ошол себептен билемин», – деди. «Нафсиме каршылык кылып жүрүп, ушул даражага жеттим», – деди. Ошондо ал аалым айтты: «Анчалык боло турган болсо, сен ушундай касиеттерге ээ экенсиң, мусулман болбойсуңбу?» – деди. Дегенде, бир аз туруп эле, «Болуптур», – деп, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу» деп, мусулман болду. Ошондо аалым да таң калып, анын тез эле исламга киргендиге таң калып сурады: «Сен кандай мен сага исламды сунуш кылышым менен эле дароо исламга кирип келдиң?» – дегенде, ал киши айтты: «Сен туура исламды мага сунуш кылдың. Сенин сөзүңдү ойлонсом, кирейин десем, нафсым каршы болду. Кирбе деди нафсым, мусулман болбо, калиманы айтпа деди нафсым. А демек, нафске каршы турсам, мен келечегим жакшы болот экен деп, нафске каршы туруп, исламга кирдим», – деди да. Мына ушундай ар бир адам нафске каршы турушубуз керек. Бул нафс биссу, нафс дайым адамды жамандыкка буйрат. Биз ар бир ишти нафстын каалаганын таштасак, ошондо максатка жетет экенбиз. Нафсибиз «Намаз тезирээк оку» дейт, ага боюн сунбашыбыз керек. «Намаз убакта бир аз уктап алгын» дейт, ага боюн сунбайлык. Бир кайыр эсан кылайлык десек, нафсиң «Бербе» дейт, «Ачка каласың» дейт, ага кулак салбашыбыз керек. Ушундан качан биз нафске каршы иш кылсак, ошондо биз тууралыкты, шариатты табат экенбиз да. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, сахабалар жихадка барып, жихадтан келгенден кийин айтат эле: «Кадимту минал жихадил асгар ила жихадил акбар». Силер кичинекей жихадты өтөп келдиңер, эми чоң жихадка урунгула дейт эле. Ушунда сахабалар таң калып: «Я Расулаллах, биз кандай чоң жихадка эми барабыз?» – дегенде, «Бул чоң жихад нафс жихады», – дейт эле. Мына бул нафс менен алышыш, нафс менен күрөшүш эң бир чоң жихад болот экен да. Мындай чыныгы жихадты, адам менен, кафир менен жихад кылыш ар бир адам колдон келе берет экен, бирок өз нафсы менен жихад кылышлык бул ар бир адам колдон келбейт экен. Нафсини жыккан адам, нафсин тыйган адам ошол чыныгы мусулман, чыныгы ыймандуу адам болот экен да. كان في بني إسرائيل رجل صالح له زوجة صالحة. Мурда бир Исраил, Бени Исраил элинде өтө бир такыбалуу киши бар эле. Анын да аяли такыбалуу эле. Өтө такыбалуу эле. Аллах Таала ошол эки жубайды өтө бир өзүнө жакын тутуп, анан ошол замандагы пайгамбарга вахий кылып айтты: «Сен барып ошол эки жубайга айткын. Алар өтө мага такыбалуулук кылып жакындаган бенделерим. Мен алардын ушу жарым өмүрүнү байлык менен өткөрөм, жарым өмүрүнү кедейлик менен өткөрөмүн. Кааласалар, жаштыктарында бай берсем, карылыктарында байлыкты алып, кедейлик менен өткөзөмүн. Кааласалар, жаштыктарында кедей болуп жүрсүндөр, картайган чакта бай болуп өтсүндөр», – деди. «Биrini тандасын», – деди. Ушунда ал эркек киши айтты: Мен картайган кезимде байлык керек деди. Жаштыгымда күчүм бар, кубатым бар, ар жерде жүрүп, курсагымды тойгозуп жүрө берем. Картайганымда Аллах Таала байлык берсин, картайганда мен дүйнө менен алек болбой, ибадат менен алек болоюн, дүйнө жетишерлүү болсун, ибадат менен болоюн деди. Аялы айтты: мага жаштыгымда байлык керек деди. Себеби жаштыгымда күчүм бар, кубатым бар, дүйнө менен алек болбой, жаштыгымда таат ибадат кылып алайын, байлыгым болсо, байлыгыма ишенип туруп. Картайгандан кийин баары бир байлык болсо да, болбосо да, ишим ибадат болот да деди. Кыскасы, күйөөсү жаштыгындагы байлыкты тандады, аялы картайгандагы байлыкты тандады. Аллах Таала бирок ошол пайгамбарга дагы вахий кылып айтты: буларга экөө теңге ушу жаштыгында да байлык бердим, карылыгында да байлык бердим деди. Себеби булар байлыкты жаштыгында болсо да, карылыгында да болсо да ибадат үчүн каалап атат деди. Ибадат үчүн каалагандан кийин мен өмүрүнүн абалдан акырга чейин байлыкты бердим деди. Ошентип экөө тең картайганча байлык менен өтүп кеткен экен. Ушундайын биз байлык каалайбызбы, башка нерсе каалайбызбы, ибадат үчүн каалай турган болсок, Аллах Таала бере берет экен. Мына, мисалы, Хызыр алейхисаламда акыркы өмүрүндө жанагы периште келип, сенин жаныңды аламын дегенде, ыйлап жатып алган да шороктоп. Ушунда жанагы периште айткан: сен мынча ыйлайсың, эмне, өлүм бир эле сага бар беле? Бар эле пайгамбарлар, сага окшогон адамдар өлүп атпайбы, ушунча өлүм үчүн ыйлайсыңбы дегенде, жок, мен өлүмдөн коркуп ыйлабаймын, мен өлсөм, менден кийинкилер ибадат кылат, сооп алат, менин китебим жабылат, ибадаттан калып кетем, өлсөм ибадатым токтоп калат, ошон үчүн ыйлап атам деген экен. Ошондо Аллах Тааланан: андай боло турган болсо, бул адам ибадат үчүн өмүр талап кылып аткан болсо, өмүр сурап аткан болсо, жанын албагын, кыямат күнгө чейин жүрө берсин деген. Мына, Кызыр алейхисалам кыямат күнгө чейин тирүү. Мына, ибадат үчүн өмүр тиледи эле, Аллах Таала өмүр берип койду. Ушундайын биз ибадат үчүн дүнүйө тилейбизби, башка тилейбизби, ибадат үчүн тилесек, Аллах Таала бере берет экен да. Канат имраатун салихатун лаха завжун ясугул хили. Мурдагы заманда бир аял өтө бир такыбалуу аял экен, анын күйөөсү деле такыбалуу экен. Күйөөсү зергер экен. Шекек, билерик, мончок, сырга кылып, ушинтип оңдоп сатат экен да. Өзүнүн дүкөнү бар экен. Анда бир кызматкери бар экен, 30 жылдан бери ошо үйүндө кызмат кылат экен. Бирок ошо 30 жылдан бери ошол аялдын көзүгө караган эмес экен, жүзүнө караган эмес экен да кызматкер. Бир күн ошо аялга келип, бирдекени сурап аламын деп, колуну кармап алыптыр да аялдын. Бул аял да таң калып, ушул убакка чейин менин көзүмө карабайт эле, бетиме карабайт эле, бул кандай кокустанбы, атайлап менин колум кармап алды деп таң калып, анан күйөөү келгенден кийин күйөөдөн сураган экен: сенен эч бир кемчилик, эч бир күнөө өттүбү дегенде, күйөө айткан экен: жок, эч кандай күнөө өткөн жок, кемчилик да өткөн жок. Бирок бүгүн дүкөнгө бир аял келди, менен билерик сатып ала турган болду. Ошол билерикти колуга кийгиземин деп көрсөм, билерик аты аябай билеги жакшынакай апапак экен, кызыгып кетип колуну кармап алдым деген экен да. Анан аял айткан экен: көрдүңбү дептир, күнөө сенден экен, сен бир башка аялдын колун кармаган экенсиң, менин колумду да кызматкериң кармап алды дептир да. Бул Аллах Тааланын жазасы, кысасы деди. Анан эртеси кызматкер келип туруп, аялдан кечирим сурады: «Кечирип коёсуз, мен кантип сиздин колуңузга колум тийип кеткендигин билбей калдым, кечирип коюң», — десе: «Сен кыжалат болбой эле кой, сенде эч кандай күнөө жок, күнөө эримде», — деген экен да, күйөөмдө деген экен. «Күйөөм ошондой күнөө кылып, күйөөм, Аллах Таала жазалады аны», — деген экен. Ушундайын ар бир адам өзүнөн бир кемчилик өтөт, анан ошонун кесепети өзүгө тиет экен да. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من زنى بامرأة مسلمة حرة أو أمة فتح الله عليه في قبره 300 باب من النار. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким бир аял менен зина кылса, ал мусулман аял болобу, кафир аял болобу, азат аял болобу, күң аял болобу, көргө баргандан кийин көргө дозоктон 300 эшик ачылып коюлат дейт. Ошол көргө дозоктон 300 эшиктен жыландар, чаяндар, түтүндөр, сасыктар, оттун ыстыгы, жалындар кирип турат. Кыямат күнгө чейин бул көрөндө ошондо азапталат. Кыямат күнү болгондон кийин ал дозок азабы башкача дейт да. Дагы зинанын көрдөгү азабы ушул дейт. قال رجل: يا رسول الله، ائذن لي في الزنا. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга бир жигит келип: «Я Расулаллах, мен жаш жигитмин, үйлөнөйүн десем малым жок, пулум жок, уруксат берсеңиз, мен зина кылсам», — деди. Ушунда бул сөзү сахабаларга өтө оор учурады. Сахабалар ачууланып туруп, ал жигит урмакчы болгондо, пайгамбарыбыз тосуп калып туруп, жигитти чакырды: «Мына кел», — деди. «Алдыма отургун», — деди. Алдыга отургузуп алып айтты: «Сен энең бирөө менен зина кылса жагабы?» — деди. «Жок», — деди. «Кызың бирөө менен зина кылса жагабы?» — деди. «Жок», — деди. «Эжең бирөө менен зина кылса жакшы көрөсүңбү?» — деди. «Жок», — деди. «Карындашың бирөө менен зина кылса жакшы көрөсүңбү?» — деди. «Жок», — деди. «Тайжең бирөө менен зина кылса жакшы көрөсүңбү?» — деди. «Жок», — деди. «А ошондой экен, сен бир аял менен зина кылсаң, ошол аял бирөөдүн энеси же бирөөдүн кызы же бирөөдүн эжеси же бирөөдүн карындашы же бирөөдүн тайжеси. Демек, жактырбайт экенсиң. Сен бирөө менен ошентип зина кылсаң, ошол кандай болсо, сага да ошондой болот», — деди. «Бирөөнүн эжесин зина кылсаң, сенин эжең да бирөө зина кылат», — деди. Ошондон кийин ал жигит тобо кылып: «Болду, эми ушу зинаны өчүрдүм оюмдан, максадымдан», — деп чыгып кеткен экен да. Ушундайын, мисалы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Энеңерди сөкпөгүлө», — деди. Ошондо сахабалар айтты: «Я Расулаллах, кайсы акмак өзүнүн энесин өзү сөгөт?» — деди. «Энесин да адам сөкмөк беле?» — деди. «Жок», — деди. «Мисалы, сен бир адам менен урушсаң, ошонун энесин сөгөсүң», — деди. «Ал кайтарып сенин энеңди сөгөт», — деди. «Ошол бирөөнүн энеси сөккөнүң өзүңүн энең сөккөнүң», — деди. «Ошондой эле бирөөдүн бир тууганына зина кылсаң, өзүңдүн бир тууганыңа зина кылган барабар, себеби ал да ошол ишке барат», — деди. «Ошондой эле бирөөдүн динин сөкпөгүн. Бирөөдүн динини сөксөң, бирөөдүн динини шылдыңдасаң, бирөөдүн динин айыптасаң, ал да сенин диниңди сөгөт, сенин диниңди шылдыңдайт, сенин диниңди айыптайт», — деди. «Ошондуктан ар ким өзүн билсин, бирөөгө андаган жаман иштерге барбасын», — деди да. لما قصد موسى عليه السلام حرب جبابرة. Муса алейхисалам бир согушка барган экен. Балам деген патшанын элине, кафир экен, ошону менен согушка барган экен. Ошондо ал Балам деген патша коомуга кабар берип, ушундай Муса пайгамбар аскерлери менен согушка келе жатат, даяр болгула дегенде, коом айткан экен: «Муса алейхисаламдын коому өтө көп коом. Биз аларга тең келе албайбыз, андан көрө мындай эле баш ийип турайлык дегенде, жок деди, силер өзүңөр менен бирге жакшынакай жаш сулуу аялдарды алгыла, алардын колдарыга ар кандай кездемелер, сатыла турган кыймат баалуу нерселер бергиле, алар соодагер сыяктуу болуп барып, ошолордун аскерини сатсын деди. Бирок алар буларга тийишсе, эмне десе да, эчтеке дебесин деди, каршылык көрсөтпөсүн деди, ошондо биз утабыз деди. Айткандай, сулуу сулуу кыздарды, аялдарды чыгарып, колдоруга ар кандай товарларды берип, ошолорго соода саттык кылган жөнөттү. Ал аскерлерге барып соода саттык кылгандан кийин көрсө, жакшынакай сулуу кыздар экен. Аларга тийишип, анан бири ошолор менен зина кылып койду дейт. Ошол зинанын кесепетинен Аллах Таала аларга бир оору жөнөттү. Ваба деген оору экен, жукма оору экен. Ошонун кесепетинен 70 000 аскер шейит өлүп кетти дейт. Жукма оору экен. Ана бир адамдын зинасы менен ошол жерде 70 000 адам жок болуп кетти. Мына бул зина деген ушундай жаман нерсе. Кайсы шаарда, кайсы жерде ушундай зина ачык жасала турган болсо, ошол жерде ушундай жугуштуу оорулар көп болот деди. Кайсы жерде таразын алдоо болсо, таразыны алдоо, немени, литрди алдоо боло турган болсо, аларга кактчылык, ачарчылык болот деди, кургакчылык болот деди. Кайсы жерде закатты беришпесе, аларга жамгыр жаабай коет деди шаарына, мамлекетине. Мына ушундай ар бир күнөөнүн кесепети жалпы элге тийиши мүмкүнчүлүгү бар. Элдин башыга бир жаманчылык, бир кырсык келсе, Аллах Таала өзүн өзү эле жөнөтпөйт. Өздөрүнө ушундай бир кемчилик, бир күнөө өтөт, анан кийин ошонун кесепети менен элге жалпы тиет ошонун белеси деди. Шархи Бухарийде айткан экен, бир маймыл бир ургачы маймылдын колуну жерге төшөп уктап жаткан экен аялынын. Эркек маймыл ургачы маймылдын колунун үстүнө балыш кылып, жастык кылып уктап жаткан экен. Анан бир башка эркек маймыл келиптир дагы, берги ургачы маймылга ымдаса, акырын колуну күйөөнүн астынан сууруп алып, ошо маймылды ээрчип кетиптир. Барып ошо маймыл менен зина кылган экен. Кайра келип, акырын күйөөнүн алдыга жатып алыптыр. Күйөө бир убакта ойгонуп карап, жыттаса, жыттап билип алыптыр да зина кылганын. Айбан болсо да билет экен да. Зина кылгандыгын билип, ошол жерде кыйкырык чыгарып, үн чыгарып, чыгарганда башка маймылдар баары топтолуп келген экен. Ошол зина кылган маймылды тытып, уруп өлтүрүп салган экен да. Мына бул айбан болсо да зинадан ушунчалык этият кылат экен. Себеби ушуну өлтүрүп салбасак, мунун кесепети баардыгыбызга тиет деп, айбан болсо да ошондой ишке бардыра койбойт экен бири бирине. Айбан ушул зинада ушунчалык этият болуп, ушунчалык хазар кылгандан кийин, адам баласы албетте андай иштен өтө бир алыс болуш керек. Такыр ойго да келтириш керек эмес, максатка да келтириш керек эмес экен да. قال بعض الصالحين: رأيت حدادا يأخذ الحديد من النار بيده. Мурда бир темирчи, бир аалым риваят кылып айтат, бир темирчи бар эле дейт. Темирлерди отко кызытып алып, колу менен эле ошол темирди кармап, эки жака алып коюп, эки жака кыйшайтып иш кыла берет эле, темирчилик кыла берет эле. Колу күйбөйт эле дейт. Анан ошол жөнүндө сурадым. Сенде кандай касиетиң бар? Ушундай кызып турган темирди колуң менен кармайсың, күйбөйт деп сурасам, ошол киши айтты: мен илгертен ушундай темирчилик кылып иштеймин. Менин коңушум бир аял, өтө бир сулуу аял коңушум болот. Ошого менин жүрөгүм берилип жүрөт, бирок бир сөз айткандан, ооз ачып сүйлөгөндөн мен андан корком, себеби ал өтө бир такыбалуу аял. Ошентип жүрөт элем дейт. Бир жыл ачарчылык заман болду дагы, эл кыйналып, ошол кошо аял да кыйналып, менин үйүмө бир күн кирип келди, бир нан берип туруңчу деп. Анан мен айттым: мейли, нанды беремин, бирок мунун акысын кайтарасың, бир күн мени менен болосуң деп айттым десем, ал аял айтты: жок, мен ачка өлсөм да, мындай күнөөгө барбаймын деп чыгып кетти. Экинчи күнү чыдабай дагы келди, дагы эле мен ошол сөздү айттым, дагы чыгып кетти. Үчүнчү күнү келди дагы, мен чыдабай кеттим, 3 күндөн бери ачмын, бир нан берип турчу деди. Мен үйгө кирип, бир дасторконго нан салып, ар кандай шириндик даамдары салып, алып чыгып, алдыга койдум. Айтты: бул тамактарды сен Аллахтын ыраазылыгы үчүн берип атасыңбы деп кетип, өтө бир рең өчүп калыптыр, алдан кетип калыптыр. Аны көрүп, боорум ачып, жүрөгүм эзилип, жүрөгүмө ушундай такыбалуулук кирди. Бул аял ушундай ачка кыйналып жүрсө, мен курсагым ток болсо, бул менен ушундай бир нан сурап келсе, мен ушуну арам ишке, зина ишке мажбурлап атам. Ке, мен кайттым, тооба кылайын, бекер эле нан берейин деп, анан кийин дасторконду кайрап келип, алдыга жазып койдум. Жазып койгонумда: булар Алла үчүнбү, ыраазылыгы үчүнбү деди. Мен айттым: ооба, Алланын ыраазылыгы үчүн, каалаганыңча жеп, калганын көтөрүп кет дедим, мен сенен эчтеке сурабаймын дедим. Ушунда ал аял дуба кылды: Аллахума инни атубу илейк, Аллахума ин кана садикан фахарримху алан нар фид дарайн. Ал аял дуба кылды: я Аллахым, ушул киши мага боору ачып, ушундай нандарды берди, мунун денесин эки дүйнөдө дозок отуна, отко арам кылгын, от күйгүзбөй турган кылгын деп аял дуба кылды дейт. Ошондон кийин мен ушу кызып турган темирлерди кармасам да колум күйбөйт, отко салсам да колум күйбөйт деди. Анан баягы аалым таң калып: акыйкат чын экен, демек, сен ошол күнөөдөн кайткандыгың үчүн Аллах Таала ушул дүйнөдө эле денеңди от күйгүзбөсө, акыретке барганыңда деги эле от сага жолой албайт деди. Ана ушундайын ким өзүнү күнөөдөн сактаса, жамандыктан сактаса, Аллах Таала каала берсе, ушул дүйнөдө эле оттун ысыгыдан, оттун азабынан куткарган экен. Акыретке барганда, албетте, ал дозок оту ага иншалла жолобойт да.